Эми ал жерде эки киши ажыраша турган болсо, башка жол жок болуп жатса, таасири болот. Ал жерден качканы жол жок. Ошондуктан мен көптөгөн иш жасап келип жатканда, группаларда иштеп жатканыбызда, балдар ажырашууну жаман эстебейт. Балдар эмес, эми биз чоңойгондо деле ажырашууну, бизге ажырашуу терс эмес, ата эне урушканда терс элес болуп, элеспи, терс воспоминания катары калат экен. Ошондуктан көптөгөн сүйлөшкөнүмдө, клиенттер менен сүйлөшкөндө, ажырашуу анча деле катуу таасири жок, ажырашуунун таасири жок. Ата эне урушканда таасири аябай чоң. Ата эне бири бири менен урушканда баланын алы жок, аябай коркуп, ошол травма катары калат экен. Ошондуктан эгерде ажыраша турган болсок, биз мүмкүн да, мен анан жубайым дейин, биз деген экөөбүз туура жолго чыгып, туура иш кылып атканыбызды өзүбүз ишенсек, балдар анча деле капа болбойт, по идее.